Assalamu alaikum урматтуу мекендештер. Мен сиздерге бүгүнкү чыгарылышта ушундай откатной ворота жазаттым. Кыргызчасы капталга сыдырма. Эгер ворота жазатам деп жүрсөңүздөр, ушул видеону көрүңүздөр аягына чейин. Мен сиздерге ким жазайт, канча акчага жазайт, кандай жазалат баарын кеңири тартып маалымат берем. Видеого лайк басып колдоп турасыздар. Туугандар, мынакей жанымда турган Ринат деген инибиз уста бала. Алла разы болсун. Ушундай мага оюмдагыдай кылып ворота жасап берди. Караңыздар туугандар. Могу капталга сыдырманын жеңилин караңыздар. Аябай жеңил, мындай эле кол мучу менен түртөсүң да. Андан дагы жакшы туугандар караңыздар. Беркиндей ворота жасатайын деп ойлодум, мындай эки жак ачылма, кайдимки эл катары. Бирок баягы шамал болуп, машина менен ачканда жабылып кетип, ушундай бир кыйынчылыктар көп болот экен да. Кокус бияктагы немеси жуун чыгып кете турган болсо келип каты жабылып, шарнирлери жуулуп, кыскасы ар кандай нюанстары көп экен. Анан мен ушул воротага токтолдум. Бунун жакшы жерин караңыздар туугандар. Үстүндө эч кандай кармаган, түркүгү жок. Астынан өткөн ролик кете турган рельса жок. Бунун сыры анда эмесе келиңиздер. Бул жак башынан баштап тартып көргөзүп берейин. Бул откатной вороталар туугандар YouTube каналда көп негизи. Ошол жактан дагы мен көрүп жактырдым. Бунун болгон эле мынакей. Бул жерди кенен терең кылып 1 метрче фундамент куюп, ошол фундаментке арматуралардан токуп, ушул рельсанын үстүнө эле ушул роликтерден тыштап мынакей ушундай караңыздар бекем болуп калды. Ошондо астыдагы мынайынан эч кандай бир рельса жатпайт, үстүнөн жатпайт. Өзүңүздөр көргөндөй мен оюмдагыдай болду. Сиздер да бир комментарийлерди жазыңыздар, кандай бир нюанстар болсо, ошол комментарийлерди Ринат туура кабыл алыш керек. Катасы болсо оңдоп аласыз, туурабы? Эгер кээбирлер мындай эле оозуна алды келбей сүйлөй берет, андайларды эске албайбыз. Мону караңыздар да туугандар. Төбөсүндөгү ролиги сыдырганда. Бул жер жанагы кайдымки эле ролик тепкен бут кийимдеги подшипник ролик. Пластмастан болот, калдыра үн чыкпайт. Мынакей, бул жагында да караңыздар ушундай. Ушундай роликте жумшак ролик болот экен дагы, бул темир болбой, калдырабай жакшы кармайт экен. Эми баасына келели туугандар. Уста өзүнүн оозу менен айтсын, ушундай воротаны канчага жасап берейин. Анан мен материалына канча кетти айтып берейин. Бул эми мындай да, баягы воротанын размерине жараша болот да. 25 миңден башталат. Канча ба көп болсо, чоң болсо ворота, ошончо ба сүйлөшкөнүзгө жараша болот да. 25 миңге жазап берди меникин. Материалына канча кетти, точно билбей калдым, болжолун айтып берейин бир. 40 миңдин тегеренде кетти окшойт. Анан туугандар дагы бул устанын бир жакшы жерлери мен сиздерге чагылдырып берип коеюн. Бул угольникти караңыздар. Угольниктердин кошулган жерлерин, үч бурчтук ашташкан жерлерин баарын 45 градуста кезип, мына буянан тартсаңыз болот. Суу кирбей турган кылып, аябай өтө грамотный жазады да. Ногул жерлерине да маани берип коюңуздар. Момундай шейлдерине чейин жакшынакай жаап берди, наркы ичин баары көрүнбөй турган кылып. Өтө аккуратный, тыкан. Ногул ферма ушундай профилдердин дагы жакшысынан калыңынан коюп берди. Ворота аябай мындай бир бекемдегидей көрүнүп атабы сиздерге да. Мына туугандар, ушундай ворота жасатам десеңиздер, ошо төмөндөгү номерди калтырабыз. Ошо бул Ринаттын номери болот, бул устанын. Заказ берсеңиздер, канча күндө бүтүрүп бересиң, кыскасы эгер бир воротага канча күн убакыт кетет? Бунун каркасын жасап, роликтерин жасап, анан дагы установкасын менен 1 жумага чейин убакыт кетет да негизи. Кыскасы 4 күндөн 1 жумага чейин убакыт. 4 күндөн 1 жумага чейин. Биздики бир 5 күндө бүттү окшойт, 4-5 күн максимум бир жуманын ичинде ушундай воротаны жасатасыздар. Эгер кээбирлерге айтат да мен откатной эмес, мындай деле жазатам деп. Мындай деле жазай бересиз, экиге ачылма. Эки кааласаңыздар экиге ачылма. Кааласаңыздар өзүңүздөргө мисал үчүн кандай түз чагат, туурабы? Кандай лист чагат, баарын өзүңүздөр тандап берсеңиздер, бул Ринат сиздердин оюңуздардагыдай кылып жазап бере берет. Буну мисал үчүн мен материалдарды туугандар, мен өзүм тандап бердим. Ушундай листтен кылбайлыбы, ушундай светтен кылбайлыбы дедим.
Бул айтты, макул кандай жазса мен жазап бере берем деди да. Кыскасы өзүңүздөр бир Инстаграмдан болобу, кандай болот ошол бизде бар материалдарды же Бишкекте бар материалдарды деле алып келип берсеңиздер, сиздердин оюңуздардай кылып жазап берет. Эң негизгиси жакшы муда жазады. Колуңа береке берсин, дарт бербесин. Алла разы болсун. Талас элинин адамдарга ворота жазап, батасын алып жүрө бериңиз. İşinizге ийгилик. Туугандар, видео лайк басып коебуз. Жана жакындарыңыздар ушундай воротаны кимге жазатам, каяктан жазатам деп жүргөн болсо, откатной именно ушундай ворота жазатам деп жүргөн бир туугандарыңыздар болсо дагы, бул видеону ошол тааныштарыңыздарга WhatsApp'ка, группаларга жөнөтүп коюңуздар.